Корпусубуздун атынан аз болсо да көптөкү белегин кабыл алыңыз. Көп жашагын, апа ылайым, апа, апа, сага теңдеш табылбайт го ушул ааламда. Апа, апа, бейиш төрү таманыңдын астында. Сен жылмайсаң, күн да күлөт сага жагынат. Апа, апа, бүт санаңды жалгыз мен өзүм алайын. Күмүш нурлуу самайыңа мончок тагайын. Шарк айланып бүт ааламды, апа, гүлдөрүн терип келейин. Өмүрүңө өмүр улап, сенин жаныңды сага берейин. Шарк айланып бүт ааламды, апа, гүлдөрүн терип келейин. Өмүрүңө өмүр улап, сенин жүрөктөн суусун берейин. Апа, апа, күнүм, айым, көп жашагын, апа ылайым. Апа, апа, сага теңдеш табылбайт го ушул ааламда. Апа, апа, күнүм, айым, көп жашагын, апа ылайым. Апа, апа, сага теңдеш табылбайт го ушул ааламда. Көп жашагын, апа ылайым. Бүгүн жакшы, кубанычтуу күндөрдүн бири болуп отурат. Кош майрам десе да боло берет. Мына кечээ эле неберелердин сүннөт тоюну бери, мына бүгүн касиеттүү классташыбыздын 60 юбилейинде насип экен. Мына Алла Тааланын берген ырыскыны бир жакшы дасторкондо баарыбыз татып отурабыз. Касиет, туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун. Ушу Алла кошкон жарың менен Адилашым экөөң өмүрүңөр узун болуп, ден соолугуңар жакшы болуп, ушул жаман перзентиңердин жакшылыктарын экөөңөр тең көргөнүнө Алла Тааладан суранып калабыз. Жана ошондой эле кичине жакшы белегибиз бар эле, ушуну тапшырып коюуга уруксат этесиздер. Рахила. Рахила, сүйлөп кой. Мына Аяшым, дос, экөөңүн кош жылдыздай болуп, мына бүгүн кош майрамыңар. Мына бүгүнкү жалпы эле машкеде ушул экөө досторубузду деп келген, мына досторумдун баардыгын, мына мен сөз келгенде сүйлөсө, сөз ата сүйлөт дейт. Мен көбүдө катыша албай калдым. Баардыгыңардын 60 жылдык юбилейиңер менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баардыгыңар юбилейиңер менен тынчтык, амандыкта, алганыңар менен кошо арып, кошо карып, балдар, кыздарыңардын жакшылыктарын бирге көрүшүп, Алла Таала насип кылсын. Рахмат. Аяш, касиет экөөңүздөр балдардын жакшылыктарын дайым бирге көрүп, уулуңуздардан урмат, кызыңыздардан кызмат көрүп, эч качан маанаңыздар түшпөй, Алла Таала силерге узун өмүр, жакшы дам берсин, эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин, балдардын эч кандай жамандыгын көрбөй, дайыма бирге жүрүшүңүздөрдү. Рахмат. Рахмат. Аман. Жаман эмес той. Рахмат сага сүйлөп коюп. Эгер досторума, баардыгына мен дагы чын ден соолук, узак өмүр, эки дүйнө бактылуулугуну берсин Алла Таалам. Булар дагы уул кыздын урматын көрүп, ушундай жакшы күндөрдө жакшы майрамдарды өткөзүп жүрө берелик. Баардык жакшылыктарды каалайм силерге дагы. Анан келген кыздар, силерге дагы узак өмүр, чың ден соолук, бактылуу болгула, ишиңерге Алла Таалам ийгилик берсин. Силер дагы өнүп өсүп, Кыргызстанга кызмат кылган улуу кыздардан болуп жүрө бергиле. Айтканыңыз келсин. Бизге жөнөткөн Москва шаарында кызыма билбедик биз. Азыр эле келип калып, эле кандай музыка десек, музыка экен. Сюрприз кылыптыр, рахмат. Ушу кызым дагы көп катарда бактылуу болсун, эжелери, акелери катары, ушу айшенелери, булар дагы ушу жүрө берсин. Бактылуу кыз болсун. Омин. Амин, айтканыңыз келсин. Рахмат. Мына арабызда насип кылыптыр, ажыларыбыз бар. Кудайга шүгүр. Мына Ашым кажам баятан бери күтүп эле, кичине кеч калды. Азыр бир өзүңүз каалоо тилегимди айтып коюң энди. Мына 2 жашка. 2 жашка. 2 жашка. Кел, мына ортого отур. Ана экөөгө. 2 жашка. 20 жашар да булар экөө. Биринчиден, баардыгыңар куш келипсиңер, мына ушул 2 жаштын баш кошконуга. Майли. Боло берет. Тамаша, тамаша. Тамаша, майли. Көп жашагыла, 60 жылдык юбилейиңер кут болсун. Баардыгыңар жакшылык үстүндө жүргүлө. Баардыгыбыз ниет менен бала өстүрүп, кыз өстүрүп атат. Ушул бала менен кыздардын жакшылыктарын бирге тарткыла. Дайым той болсун, тойлордун үстүндө жүрүш. Омин. Тапканыңар дайым жакшылык үстүндө жүрсүн. Жакшылык үстүндө, той үстүндө көрүш баардыгыбызга насип болсун. Көп жашагыла, көп жашагыла. Келген Айгерим кызыма, майердеги келин кыздарды баардыгы өмүрү узун болсун, бала чакасы менен тынч аман, эсен аман жүрүшсүн. Омин. Айтканыңыз келсин. Ушу балдарым, кыздарым, Айгерим, ушу баардыгыңар бактылуу болгула, ата энелүү, ырыскылуу, өмүрүңөр узун болсун. Ушу Айгерим кызым, сен дагы келечекте бактылуу кыздардан болгун. Тазила, Шайдилла, ушу кошконуңар менен кошо арып, кошо карып, кыздарым, силер дагы кошконуңар менен кошо арып, кошо карып, уул кызыңардын урмат көрүп, жакшы ата эне болуп, кыргыз элинин бактылуу үй бүлөлөрдөн болуп жүрө бергиле. Рахмат баардыгыңарга. Мени сыйласыңар, силерди Алла сыйласын. Силердин жакшылыгыңарды көрүп, биз дагы жүрө берелик. Биз үчүн силер дагы жакшы жүргүлө. Ден соолук берсин Алла Таала. Ошол, омин. Кудайым, эл журт биринчиден тынч болсун, аалам тынч болсун, эл журт менен, үй бүлөбүз менен, тууган урук менен тынч аман болойлук. Ааламда тынчтык болсун. Сиздерге дагы бактылуу карылык каалайбыз. Рахмат. Мына.